Assalomu alaykum ardaqtuu mekendeşler. Qimbattuu Tezqavar kanalının körüçüleri salamatsızlar mı? Men bugün sizlerge bütkül düyne kızıkkan aravandın bağlı taşın görsötüm. Eger esiñizderde bolso ötkön jıldın küz aylarında Araban rayonundagı dal uşul jerdegi paxta zavottun içinde jaygaşkan taş öndürüp çıgıuçu. Bolgondo da bağlı mramor taşınan plitalardı öndürüp çıgaruuçu zavotko kelip toluk malumat bergen elem. A bugün bolso bul zavotko kayra kelip oltram. Bul jerde baalarda kıyla özgörü arzandatuular bar eken. Andıktan mına uşul bağlı taştın plitaları kerek bolgon bolso, sizler uşul çıgarılıştı ayağına çeyin körüñüzdör. Bul taşka negizi bütkül dünya eli kızıgıp turgan çağı. Jetekçisi kütüp aldı, Almaz ağabız. Assalamu aleyküm. Aleyküm salam. İşleriniz jakşı mı? Jakşı, kel ata bol. Kıyla bolda körüşe elek özge. Kıyla bolup aldı. Dağı bir kelip taş zavottan kabar alayın dedim de. Rahmat. Zavot iştep atabı? İştep atadık da, uşul. Hazır ne? Baldar esal otabı, jabetke çıkıştı mı? Baldar abette hazır. Abetke çıkıştı. Jakşı, uşul mezgilde kelip binde, şum jogu uakta, men tartıp malumatı alıp çıkıp alatken. Abiyom, oho, ayava köp ko, ha? Uşunça öndürüp realizasiya kılıp atasızlar. Ha, kuday şükür. Maşallah. Ayava jakşı ko. Biz negizi bul taş turalu, jaŋı körüçülürgö toluğuraak malumat berip koyalı almazık ha? Bul negizi kanday taş? Bunun bağlılığı kanday, sapatı kanday, emne degen taş, çınığı mramır bu. Bu çın ele bunday, düğüne eli kızıkkan, özgöçü taş mı? Oha, bu dünyalık standarttağı jana aytıp ketkendey bultır. İtalyanski mramırların menen sapatı dal kelgen taş, mramır. Bu jınağı, orusça aytkanda vada paglaşayın dep koyt, oşon 0,1%, 1% suu emet. Sırtkı jana ички ажылкалары колдонсо болот. Bizdin mramır ba düğünü dengelindeki taşlar menen bardık jağından töp kelişken taş. Kaçısası boyunca dağı jınağı sırtındağı görünüş boyunca dağı oşo düğünül taşlarga biz dal kelebiz de. Dal kelet alar menen mınday at salış alat. Oba. Tura. Sapatu taş desek bolat. Sapatu taş desek bolat. Bul arandын өндүрүлүп. Алла Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтышыбыз керек. Бизге мына ушундай жерди берген, мына ушундай ташты берген, ушундай жаратылышты берген. Бир аз катуураак сүйлөйсүз. Даярлары барбы? Булар эми азыр бул таш кескен чоң станоктон өтүп, бул жерде шлифовкага чейинки жийилип турган чактар окшойт, а? Бул дополировка чыккан таштар. Дополировка. Бул заготовка даярдаган таштар. Заготовкага даярдаган таштар. Oho, mına çoğun stanoktordu gördünüz törü tuğandar. Mına uşul taşlar, plitalar negizi mına uşul çoğun iki stanokto kesilip anan bulacakka şlifovka koydu, da? Ne var, bulacakta palerot etilip. Bu türeçki aparatlar, ne? Türeçki aparatlar. Dayarlar var, vitrinlağınızı kürsü tözp. Anın vitrini. Körünüşü kanday ekendikin kürölü. Negizi bu taşlardı kaysı tarmaktarga, kaysı kuruluştun, kaysı yerine işletkenge göğünce alıp atışat? Bunu sırtkı görünüşüne göre kalışat. Fasatka, e? Fasatka. Haa, mına, e? Bir kat iz koygun turbaysın. Biz kanday paratı çıkarmak. Geliniz, aldına ötünüz, bir katar körsötünüz, katu katu süylöysiz, e? Haa, bu bizim şu katu produksiyonuz. O standartın razmer 30-60 de kod. 30-60? Bunu onda çukaltıda keseriz, 1 santimetre kılıp. Kalınlığın. Bu 1 santimetre bu 1 santimetre kalınlığı var. 1 santimetre. 1 santimetre bu balyasina uz. Balyasina da çıkar otası tabi. Balyasina da çıkar otası var. Pirul uz var ile tepkiştin çekesindeki bayağı karmağışlarının stoykası balyasina da pot. Bir tal şina. Ta kalınlığı. Kalınlığı. Andan giyinki kalınlık kaysa? Andan giyinki kalınlık mı? 2 kalınlıkta keseriz bunu göğüçü basırtkı fasatkı işletken de kolunu sat. 2 santimetre? 2 santimetre var. Bu 3 santimetre. Oho bu 3 santimetre be. No, bunu bağı lesinsağa подоконникке иштетишет. Ха, подоконникке лестницага иштетишет. Мисалы 1,5, 2,5 кылса деле болобу калыңдыгын? Заказ берсе ошого жараша 40 деле бере бересиздерби? Заказга карап кесип бере бересиз. Кесип бере бересиздер. Ооба. Мына бул стандарт размер деп атасыз да? Плита канчага канча? 30-60 деп койдум. 30-60. Кадимки стандарт размер экен, а жана кафелдердин кээбирлеринин размерлери ушул эле размерде болот. Тетиги деле ошондой экен. Анан эми калганын минимум канчага канча размерден максимум канчага канча размерге чейин 40 бере бересиздер. Эми көбүнчө ба заказга карап да, оң кондон баштап кете берет. Кете берет. Узуна 2 метрге чейин кесе беребиз. Эми бардыгы баягы заказга
Заказга баглык, заказдан көз каранды дең, а? Туугандар, урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кыргызстандыктар, өзбекстандыктар, казакстандыктар, башка мамлекеттегилер көрүп турасыздарбы мынаны? Мына бул таш, бул Кыргызстанда, анын ичинде Оштогу араванда өндүрүлөт. Көрүнүшүн караңыздар, түсүн караңыздар, өзүнчө эле бир гүлүн караңыздар туугандар. Бу шлифовка болгондон кийин куд ушундай чыгабы? Ооба, бул өзүнүн эстественный түсү. Эстественный түсү. Мына гүлдөр өздөрүнүн гүлдөрү, буну эч кандай лак берилбейт, краска берилбейт, ушундай полировкадан кийин, после полировки ушундай чыгат да булардын гүлдөрү. Алланын жаратканын карагылай. Карасаңыздар, мына бул негизи өзүнүн эстественный түсү экен. Ооба, бул более тёмный, бул более яркий түстөрү. А, мына более яркий түсү. Бул более тёмный түсү. Более тём. Ошондо бир эки түсү түскө бөлүнөбү же аралаш эле чыга берет? Аралаш эле чыга берет, моундай более яркий болуп келип анан оттенок көзү тёмныйга өтүп кетет да. Бул өзүн эле баягындай алып терип чыкса болот да, комбинировать этипчи. Комбинировать этип усталар коюп атканда терип чыгыш керек, терип чыгат. Бул жанагы көп кабаттуу үйлөрдүн сырткы фасадына отура береби? Астыңкы биринчи, экинчи, үчүнчү кабаттарына. Ооба. Жер үйлөрдүн фасадында үйдүн сыртына же болбосо фундаментинин сыртына отура береби? Соколго койсо болот. Соколго. Себеби бул ташка эч кандай суу эмбейт да. Айттың го, суу эмбейт. Суу вообще эмбейт дең, а? Вообще эмбейт. Буну суу чачып, жанагындай жууп, тазалап бир 50-60 жыл колдонсо болот да. Кең эле. Анан жакшы экен да. 50 цикл баягындай морозостойкость деген эме болот, стандарт өткөн. Стандарт өткөн. 50 цикл өткөн бул. Кышы суукта дагы, жайында жанагы ысык, жанагы убактарда эч кандай бул түс өзгөрбөйт. Тоңуп калбайт, сынып калбайт дегендей, а? Жанагы башка таштарга окшоп суу эмбейт да булчу. Суу эмбейт. Ошого сырткы фасадка кеңири колдонсо болот. Кеңири колдонсо болот экен. Муну эми мисалы сырткы фасадка, фундаментке же дубалдын сыртына жабыштырып атканда какой-то бир клей менен жабыштырган жакшыбы же көпчүлүк усталар баягындай каркаска токуп атабы? Сиз кандай ойлойсуз? Устанын өзүнүн багы көз карашы да. Кафельный клейге да отурса болот, жана каркастар отурса болот. Устанын кеңеши менен. Устанын кеңеши менен. Экспорт кылып атасыздарбы башка мамлекеттерге? Мисалы Казакстанда мындай таш барбы жокпу билбейм. Казакстанга, Өзбекстандан азыр мына учурга да азыр Өзбекстандан чыгып атышат клиенттер, Казакстандан келип атышат. Жана сен тартып кеткенден кийин Латвия, Литвиядан да бери келип кызыгып көрүштүм. Латвия, Литвиядан бери дең, а? Южный Кореядан бери кызыгып. Ой, машалла. Бияк эми Беларусь, Украинадан бери келет дең. Кудай буйруса. Мындай таш мен интернеттен көрдүм да, ушундай баалуу таш Италияда бар эмиш. Ой, Италияда бар. Италияда бар эмиш, ушундай эле качествода. Азыр биз сен татып кеткенден берки баан бир аз түшүрдүк. Канчага түштү? Былтыры канча дедиңиздер эле, быйыл канча болуп калды? Былтыры биз 40 доллардан метр квадрат сатып атканбыз. 1 метр квадрат. 1 метр квадрат. Азыр 25 доллардан башталат. 25 доллардан. Демек сиздер 15 доллар метр квадратына баасын түшүрдүңүздөр, туурабы? Түшүрүп азыркы убактысына, мындай акция моменти. Акция момент. Акция момент. Азыр ушул какой-то бир убакытка акция кылыпсыздар да? Ушул убакта азыр акция жүргүзүп атабыз. Калуучулар келип заказ кылып калса болот. Бул бирок убактылуу эле. Убактылуу эле. Анан кайра эле өзүнүн басына чыгат. Анда курулуш сезонунда алып жетишип калышыбыз керек экен, а? Ооба. Азыр эми биздин баягы строителерге кичине жардам болсун деп, элибизге жардам болсун деп кичине акция моментин уюштурдук. Ошого 25 доллардан берип атабыз. 25 доллардан берип атасыздар. 25 доллар дегенде тиги калыңдыгынан кандай айырма берет? Мисалы 1-1.5-2 сантиметр болуп атпайбы? Жок, ал жагына болсо уже кичине баасы өзгөрөт. Баасы өзгөрөт. Себеби жумуштун өзүнүн жанагындай эмелери бар да. Расходтор бар. Расходтор бар. 25 доллар деп сиз канча талшына дагы калыңдыкты айтып атасыз? 2 талшына дагы 2 сантиметр. 2 сантиметрлик калыңдыктагы таштын баасын айтып атасыз, а? 30 ширина, 40 ширина боло турган болсо ошо 25 доллардан кылып беребиз. Балясыналар эми бул өзүнчө баада бааланса керек, а? Булар өзүнүн баасында. Булар эми баагы бул чоңдугуна жарашып болот да, баягы калыңдыгына, жоондугуна, кыска узундугуна карап мында баасы өзгөрүп турат. Өзгөрүп турат. Жакшы экен да. Аябай жакшы экен. Ака. Муну эми курулушта алып иштете беребиз биз буюрса. Объем кандай эми? Объем көп эле болобу бул жерде? Объем заказга карап. Мынаулар бүт поддонго коюлуп уже белинен байланыптыр, а? Булар уже даярданып турат. Заказбы булар? Мен заказ. Заказ. Мына
Мына ул калың экен, 3 см калыңдыктагы экен. Мына ул болсо 2 см калыңдык деген. Э, мына бираз бая сарыра, кызылыра каралашкан свет экен, а? Кээ бир жерлеринен эми таштын катмарында ушундай чыгат да, туура? Ооба. Бул да таштын катмары кандай түстө чыкса, ошондой түстө бере берет экен. Ооба. Бунун бардыгын багы устанын өзүн багы художественный взгляд болот го. Ошо менен коюп комбинация кылып терип чыкса эле кооз чыгат. Кооз. Бул 1,5 см талшына. 1,5 сантиметрлик ташына. Аябай сонун. Мына көрдүңүздөрү? Мунан да дагы турат. Караңыздар. Мен поддонго жыйылган таштардын түстөрүн дагы сиздерге мындай аралап анчамчасын көрсөтүп кое берейин. Бул да өзүнчө бир башка түш. Бул дагы өзүнчө бир башка түш. Карап көрүңүздөр. Муну калыңырагын алып подоконникке, лестницага иштетсеңиздер болот экен. Балясынасын кошуп иштетсеңиздер болот экен. Дей койчу. Курулуштун любой жерине иштетсе болот экен. Бирок аябай көп жылга суу эмбей, чыдамкай, сапаттуу, морозостойкий болуп турат экен да. Жакшы. Сапатында кеп жок. Ошон үчүн бул бүткүл дүйнө эли кызыгып аткан турбайбы? Бул эми жанагы курулуштун ичине жанагы лестницага полго койсо аябай жакшы болот да. Полго. Полго. Бул мисалы кухняларга, коридорлорго койсо, тиги ванна душка, э? Ванна душка. Ошолорго аябай жакшы чыгат менимче. Аябай сонун чыгат. Анан офистерге да сонун болсо керек, э? Ооба, бунун өзүнүн багы антибактериалдын свойствосу бар, мурда айттым го. Ошол немеден помещениянын ичине койсо аябай сонун болот да. Антибактериалдын свойствосу бар деп айттым го. Анысы кандай? Антибактериалдын свойствосу деп коёт. Бактерияга каршы касиети барбы? Касиети бар. Жакшы турбайбы, э? Ооба, ошого внутри. Как раз аз керек турбайбы? Керек. Пандемияда. Пандемияда керек. Машалла. Бул да өзүнчө бир касиет экен. Анда мен жыйынтыктайын. Бир катар кабар алайын, баасын билейин деп эле сиздер жака бир бурулуп кирдим. Амандыкта учурашалы, ишиңиздер жүрүшө берсин. Ылайым ушул жердеги ташыңыздар өнүп-өнүп-өнүп, ушундай көп количествода Кыргызстандын ичинде эле эмес, башка чет өлкөлөргө дагы барсын, жетсин, кыскасы кооздукка жарап берсин. Кыргызстандын экономикасына мына ушул завод, ушул таштар салым кошсун. Мамлекетибизге өнүксүн. Мен бир нерсени дагы бир жолу сурап коеюн. Алмаз ака, мына сыныктарын али алып туруп үйдүн астындагы стяжкага аралаштырып койсо болобу? Бул ошо заказ да, жанагы үйдүн астындагы таш жанагы киреш бар го. Полго ушуну басып жанында мозаика кылып деп коет го. Мозаика кылып басып чыгарып атышат. Чыгарып атышат. Көпчүлүгүбүз биз баягы берки сары ташты, травертин ташын эле коюп атпайбызбы? Ооба, ал эми кичине бир кышындасы суу эмгенден кийин жарылып калат да, анан эмди жыл уже майдаланып чыгат да. Майдаланат. А бул суу эмбейт да, ошого бул прочный. Прочный болот. Зор экен. Заказга даярдап коебуз. Заказга даярдап коюптур. Мына көрдүңүздөрбү? Үйүңүздөрдүн астындагы сиздер стяжкага аралаштырып, ушуну мозаика кылып жасагыңыздар келсе, мынандай сыныктары да бар экен. Аларды дагы поддонго жыйып даярдап койгон. Портер менен же башка унаа менен келсеңиздер, сиздерге жүктөп берет. Алып кете бересиздер. Алып барып иштетиңиздер. Астанаңыздар жылтырап чыгат. Көрүшкөнчө аман туруңуздар, урматтуу мекендештер. Таш керекпи? Анда экрандагы телефон номерлерге чала бериңиздер. Сиздердин кызматыңыздарда тез кабар, тез кабарча такыл болду. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.